Деп атсак, ошонун ичинен эң орчундуулар деп кайсыларды эсептейсиздер? Жалпысынан, урматтуу мекендештер, урматтуу Казакстандын жарандары, биз ушундай коомдо азыр акыбал болуп турат. Жалпы казак элинин ошол көкпар системасындагыларды бөлүп чыгып, сын пикирди ошол бир канча, балким 100, балким 1000 адамга айтсак туура болот. Себеп дегенде, жалпы элге күнөө артыш дурус эмес. Негизинен, жалпылап айтканда, аябай уюштуруу жакшы болду, айта кетиш керекпиз. Бизге болгон мамиле баардык тараптан аябай чоң, жакшы деңгээлде болду. Бир гана ошол көкпар системасында булар бир гана калысты күнөөлөп атпайбы. Жок, сиздер билиңиздер, ал жерде калыс эмес, ал жерде толук система, баардыгы ошондой сүйлөшүлүп, ушундай иш кылышты, баарына күбө болдук. Эми эреже бузуу боюнча биз балдарды психологиялык жактан баардык колдон келишинче мурдагы оюндардын баарын эске алып туруп, балдарды даярдап чыкканбыз. Ал жерде старттык чийинден баштап эреже бузуу болду, анын баарын майдаланбайбыз. Топтун ичиндеги тизгинден кармоо, буттан, колдон кармоо, баардыгын биз эске алган жокпуз. Ошондон тышкары, биздин Кыргызстанда ошол бир эле эпизод болгондо чоң талаш тартыш болмок деген 14 чоң эреже бузууну биз видеокамерадан, баягы кайталанган оюндан көрдүк. Ал эми оюн учурунда аябай көп болду, бирок биз баягы чындап 100% ошо камерадан көрүп далилдей ала турган 14 чоң эреже бузууну көрүп чыктык. Алардан биринчи бөлүктө одоно өтө эреже одоно бузулган төрт эпизод катталган, андан кийин экинчи таймда 10, кошумча убакытта бир жолу. Айта кетсек, эреже боюнча көкпар федерациясынын өз ички эрежеси менен бул мелдештер өттү. Биз аларга кат менен да кайрылганбыз: федерация, булардын кызыл карточка деген пунктун жокко чыгаргыла. Себеп дегенде... Биз 3,5 миллионго жеттик. Биз баардык жердебиз. Күн сайын болгон аракетибизди жумшап келебиз. Жашооңуздарды ыңгайлуу кылыш үчүн, жаңы мүмкүнчүлүктөрдү жаратыш үчүн, мыкты болуш үчүн, сиздерге кубаныч тартуулаш үчүн. Биз бирге өсүп өнүгүүдөбүз. Ар дайым чогубуз. Сиздердин О. Булардын кызыл карточка деген пункту үч жолу бир оюнчу эскертүү алса, 5 минуттага эле кетпестен, оюндун этегине чейин толук курамсыз бир курам, мисалы, 4-3 ойноп калмак. Биз муну кат жана кайрылсак, кат менен бул жооп, силер туура эмес деген жооп алганбыз. Бирок кечээ күнү көрдүңүздөр, биринчи бөлүктүн тогузунчу, аларда убакыт баягы өйдөдөн ылдый түшөт экен, бизде ылдыйдан өйдө көтөрүлөт. Оюндун биринчи бөлүктүн бүтөрүнө 9 мүнөт калганда, мынакей, жекеме жекеден одоно мойнунан тартып эреже бузганын баардык дүйнө көрдү. Бул эреже бузуу пунктуна ылайык 5 мүнөттүк айып менен жазаланмак. Биз буга унчуккан жокпуз, көрдүңөр. Андан кийин оюндун бүтөрүнө 8 мүнөт калганда Манас Ниязов басып барып, жанагы буларда шеңбер деп коет, тегерек, шеңберге жакындаганда, көрдүңөр, бутунан да, колунан да тартканын бүт дүйнө көрдү. Муну дагы биз көз жумду, унчуккан эмеспиз, апелляцияны. Андан кийин үчүнчү салым болгондо, Султан уулу Кубаныч салым салганда, мынакей, камчы менен чапты. Эми мындай да, бир туугандар, көрдүңөр, ал казак тараптын көкбөрүчүлөрү биз ал оюнчу сөгүнгөндөн кийин биз чаптык дейт. Эреже боюнча сөгүнүп, эмне кылат, чапкан болбойт. Бирок ал жерде логикага ылайык келбейт. Ал салым салып аткан убакта оюнчу аны сөгүп жүргөнгө убакыты да жок. Салым салгандан кийин тезинен бир чапты. Андан кийин ал дагы намысы бар жигит, эмне айтканын билбейм, бирок бир нерсе айтса керек. Андан кийин кайталап экинчи жолу чапты. Мына ушул 2 мүнөттүн ичинде төрт жолу одоно эреже бузулгандан кийин бизди мынакей көкбөрү федерациянын президенти жана ошол убактагы көкпар оюну боюнча команданын жетекчиси калыстар тобуна кайрылды. Кайрылып, адилеттүүлүктү талап кылды. Себеп дегенде, 2 мүнөттүн ичинде төрт жолу одоно эреже бузду, анын үчөөсүн бир оюнчу бузду. Эрежеге ылайык мындай оюнчу кызыл карточка алып туруп, оюндан четтетилиш керек болчу. Ал жерде талап кылганда, бул эреже боюнча, көкпар федерациясынын эрежеси боюнча ар бир эпизод видео көрсөтүү менен коштолмок. Бирок тилекке каршы, 35 мүнөт оюн токтоду, баарыңар көрдүңөр. Ал жерде башкы калыс эч бизге бир дагы эпизодду көрсөтпөй туруп алды. Туруп, ал жердеги жанагы калыстар тобунун арасындагы болгон аябай иш, мындайча айтканда, көпчүлүк айта турган иш эмес. Биз менен ошол. кабырга кете турган иштер болду ал жерде. Бирок биз айтып келе турган нерсе: Казакстанда дагы адилеттүү адамдар бар экен. Ошондой адамдардын себеби менен биз оюнду улантканга мажбур болдук. Себеп дегенде, ошол жарым сааттан кийин келип туруп, алардан бир коопсуздук кызматкеринин, бир граждандык кийинген адам экен, келип туруп, ошол жердеги баш калыска айтты: «Кыргыздын тарабы эмне?» — деди. Алар айтты: «Кызыл карточка берсин деп атат», — деди. «Кызыл карточканы бергиле да, оюнду баштагыла, силер элдин сезими менен ойнобогула». Ал жактагы көрүүчүлөрдүн арасында жаман акыбал каттала баштады. Эгерде эл чабышып кетсе, бул оюнуңар эч нерсеге арзыбай калат, оюнду баштагыла деди. Ал жерде баш калыс кызыл карточка берер бербээрин ачык эле айтты. Ал жерде чоң система экен. Бул жерде биз башкы калыс, анан ортодо калыс дегенибиз менен чоң чоң адамдар аралашкан жер экен. Жок дегенде биз айттык: «5 мүнөткө кетиргиле оюнчуну, уланталы», — дедик. Ага да болбошту. Ошол жерде соода болду. Эми 3 мүнөт деп эрежеде жок нерселер айткандан кийин биз президент экөөбүз бири бирибизди карап күлүп, айттың деп, анан кийин, ачык сөз, ошол жердеги оюнду улантканыбыз үчүн дагы көп адамдар айыптап жатат. Биз кыргыздын нарктуу элдин уулдары катары, чоң чоң устаздардын шакирттери катары акылдашып туруп, ошол мамлекеттин биримдиги үчүн, эки дос мамлекеттин биримдиги үчүн, кошуна элдин ынтымагы үчүн бир оюн көп деле нерсеге арзыбайт, улантып коелу оюн деп кетип калганыбыз, бул баягы конок болуп келгенден кийин ошо уюштуруучу тарапты сыйлабастык болбосун деп, мына ачык баардык коомго айталы. Мына Кудайым буга күбө. Мына Рамис Жайганыш, Майрамбек экөөбүз акылдашып, ушул элдин ынтымагы үчүн, жаман нерселер коомдо көбөйбөсүн деп туруп, мына оюнду биз баштадык. Болбосо кызыл карточка бербесе, баштабайбыз деп барганбыз. Бирок ал жерден эч кандай адилеттүүлүк болбоорун көргөндөн кийин, күбө болгондон кийин, элестетип көрсөңөр, бүт дүйнө көргөн эпизоддорду биз ал жерден далилдей албай койдук. Анан эми оюн да бул оюнду биз оюндан да сырткары көрбөшүбүз керек. Бул оюн, биз 2 жылдан бери максатыбыз ушул элди бириктирүү. Биздин мына 10 жылдан бери өзүбүз менен өзүбүз ойной берип, ушунчалык баягы балдардагы тажрыйба, ичиндеги бул энергия дейбиз, эмне, мындай ашып ташып кеткен. Бизге эл аралык оюн керек болчу. Себеп дегенде, оюнчуларды, күйөрмандарды бир желектин астында бириктирип ойноп, ошол жакта болгон нерсенин баарын таштап келип, ички ынтымакты, ички биримдикти өнүктүрүү максатында барганбыз. Ал жака биз казак элин, Казакстандын командасын бир уят карып, утуп, бир өзүбүзчө бир өзүбүздүн бир деңгээлибизди далилдейин деп барган эмеспиз. Биздин максат өзүбүздүн ички акыбалды оңдош керек болчу. Балдарыбыз чындап 10 жылдан бери өзүбүз менен өзүбүз ойной берип, ушунчалык бир деңгээлге жеткен, баарыбыз билебиз, баарыңар күбө болгон. Биздин балдарга ал жак көк бөрүчүлөр эч кандай жагынан тең эмес. Болгондо биз анализдеп чыктык. Ооба, жерден көтөрүлгөн улактын 55 пайызын казак тарап көтөрүптүр, 45 пайызын биз көтөрүптүрбүз. Бирок биз оюндун жүрүшүндө жекеме жекеден көп алабыз дегенбиз. Себеп дегенде, бир туугандар, баардык адамдар түшүнүш керек: тайказан менен бул көкпардын, көк жерге ташталган улактын жүрүшүндө айырма чоң. Көптөр түшүнбөй эле азыр баягы эми эмне болуптур, утту бир аз эле айырма менен дегендей кылып атпайбы. Жок, бир туугандар, бул жердеги айырма эмнеде болду? Көкпар оюну боюнча, эгерде сен серкени жерден эңип алсаң, ийгиликтин 70 пайызы сен жака жылмаят. Себеби ал жердеги барып туруп, жанагы тегерекке серкени таштап коюш эң оңой иш. А бул тайказанда болсо, сен жерден эңгенден кийин дагы ал 30 эле пайыз иш бүтөт, 70% тайказанга салуу. Тайказанга салуу өтө оор. Ошондуктан жерден көп, мына казакстандык биздин күйөрмандар, Казакстанда дагы миллиондогон адамдар бар экен бизди колдогон. Баарына ыраазычылык. Адилеттүү, мыкты, парасаттуу, табияты бузулбаган адамдар көп, булардын баарына рахмат айтабыз. Бирок ошол эле убакта оюнду түшүнбөстөн, мен көп адамдардын комментарийлерин, баягы соц тармактагы сүйлөгөндөрүн көрүп ойлоп калдым: булар эрежени билбегенден ушундай бир ойдо калышты. Эреже боюнча көп казак бир туугандарыбыз ойлоп калыптыр: биринчи таймда жекеме жекеден кыргыздар алыш керек болчу, экинчи таймда жекеме жекеден казактар алыш керек болчу деп ойлоп калыптыр. Бирок, бир туугандар, эреже боюнча жекеме жекеде аттардын баардыгы маңдай тескей коюлуп, ортосундагы аралыкта бирдей болуп, экөө тең даяр болгондо ышкырыктан кийин башталат. Эч жерде казак тарап эңгенден кийин ышкырылат деген жер жок. Биздин эксперттер карап чыккан видео материалдар менен карасак, албетте, биз бүгүн оюндун жыйынтыгын четке чыгаруу менен кайрылган жокпуз эч кимге. Андай орган дагы жок, андай максатыбыз да жок. Биз уткан тарапты утту деп эле коебуз. Бирок эсеп 5-1. Буга так видео материалдын баары далил бар. Анын баарын кезеги келсе далилдеп айтып беребиз сиздерге.